Ассалам алейкум, туугандар! Мега Трейдинг KG. Саатыңды көрсөтөр экенсиң дегендерге саатты көрсөтпөй тарталы. Эми астыңыздарда Хохан үлгүсүндөгү оор жүк ташуучу машина. Так, караңыздар, винсандары, ой, это Ситракты кандай кылып эле, мынакей, мунун винсаны могул жакта. 2020-жылы 12-ай, МАН мотордо, туугандар. Алдыңкы дөңгөлөктөрүнүн акыбалы дагы жакшы. Так, караңыздар, мотору МАН моторду эми ушул жактан эле таанып калсаңыздар болуш керек көбүңүздөр. Анан могу аккумулятор боюнча, туугандар, аккумулятор жакшы болсо, ошону калтырабыз, эски, начарыраак болсо, ушул жактан алмаштыр деп сунуштайбыз. Себеби бул жакта бир топ арзан түшөт. Мунуку жакшы эле экен, бирок отуруп калыптыр ошол, туугандар. Дөңгөлөктөр дагы ошондой. Дөңгөлөк тартып бересиң десеңер, дөңгөлөк дагы эми өтө маанилүү, акчасы бир топ чыгып кетет. Акыбалы жакшы, көрдүңүздөр. Бул деле 10 дөңгөлөк келгенде бир топ акча чыгып кетет. Бул машинанын бир жакшы жери, туугандар, подушкада. Мына, көрүп атасыз, подушканы көрдүңүздөр э. Мунун галстугу да башкача эмеде жасалган, берки Ситрактардыкындай башкача эмес мунуку. Ошол пластиктери дагы ордунда. Могу дөңгөлөгү начарыраак экен, бул дөңгөлөгү шүгүр ошол, туугандар. Так, мына, өзүнүн пластиктери турат. Кимге кызык болсо, туугандар, ушул Кыргызстанга барышы 13 400 доллар, дагы сүйлөшсөк болот. Мынакей, караңыздар, эки жата турган жери бар, механика коробкада, көрдүңүздөр э. Ошол кимге керек болсо, кайрылыңыздар. Мега Трейдинг KG, сиздин Кытайдагы ишенимдүү өнөктөшүңүз.